Саламатсыз да агай. 4-чү оорукана тез жардам болуп өзгөргөндөн кийин шаардын кайсы жерине чейин теле алып айтайын дегеним, өткөндө ошо Бишкек Торугар Дунаа жолунда журналисттер катышкан жол кырсыкта канттан Бишкекке алып келүү тез жардам унаасы баш тарткан. Алар жеке клиниканын тез жардамын 4,5 миң сомго жалдаганга мажбур болушкан. Бул боюнча сиз эмне деп айтасыз? Биринчилерден азыркы кезде эки жерде травматология Бишкек шаарында иштеп атат. Биринчилерин тез жардам машинесин алып келген бул тез жардам клиникасында же мурдакыда айткандай 4-чү клиника же болбосо мурдакы центрга Бишкек шаарынан Бишкек шаарынын ушул жакын райондорунан тез жардам машинеси менен алып келгенде алар күнү түнү принимать этип жардам берип атышат. Экинчи мурдагы республиканский клинический больницада дечи азыркы кезде национальный госпиталь өзүнүн эле ордуна травматологияны 250 койкага биз ачтык. Азыркы кезде бүт бардык Кыргызстан боюнча травматолог ошол жерге келип атат. Плановый операциялардын бүт бары кылынып атат. 10-20 эсе мурдакы кылынып атканга караганда арзан кылынып атат. Себеби биз производитель деп коет, ошолордон прямой биз сатып алып атабыз. Жанагы стент дегенди жүрөк койгондо эгер 3,5 миң долларга койсо азыркы кезде 20 миң, 25 миң сом менен эле стент алып атабыз. Ошондой эле протестерди болсо мурунку 3,5-5 миңге чейин алып аткан болсо биз производительдерден 300-350 долларга алып келип кичине кичине үстүнө да кошулат баягы операцияда кеткен материалдар үчүн ушундай кылып биз азыркы кезде операциялар жүргүзүп атабыз. Сиз айткандай 300дөн ашык биз тез жардам машинелерин бардык жерге жеткирип бердик. Бардык жерде күнү түнү тез жардам машинеси иштеп атат. Бирок бизге лимит коюлган экен канча күнгө канча бензин деп берилет экен. Мисалы алсак, мага бир айга 500 литр берилет экен. Мен 2-3 күндөн эле командир көрсөм 2-3 күндүн ичинде эле бүтүп калат, калганын өзүмдүн акчама куюп атам. Ошондой эле тез жардам машинелерди эметип атат. Мен аларга айтып атам, силер өзүңөрдүн же болбосо туугандардын акчасын алып куюп келгиле, биз анын акчасына кайра төлөп берели. Ошондой кылып биз аракет кылып эметели, потому что тез бензин жок деп коюп эле жок болуп атат, бизге берген жок деп отура берген болбойт. Мен билип атам, силер түшүнүп атам, силерде да акчаңар да жетпейт. Өзүңөрдүн чөнтөгүңөрдөн бензин куюп бергенге жок, туугандарынан сурап тургула, кийин бизге түшсө бензин акчасын биз кайрып беребиз деп ошентип түшүндүргүлө деп мен баарына түшүндүрүп атам. Сиз айтканда жана кантагы мен жакшы билем, бүгүн эле билем эмне үчүн тез жардам машинеси жеткирген жок. Бензин болсо жок болсо дагы туугандарына түшүндүрүп туруп тез жардам машинеси менен алып келиш керек болчу. Бүгүн эле азыркы кезде мен бул эмеден интервьюдон кийин барып туруп выяснить этем. Эгер на самом деле ошол больницаны главврачтар тигип эметсе мындай тез жардам кылбай койгон болсо мен ойлоп атам алар деген өзүнүн наказаниясын алат.